Аллахума инни ауду бика минал хамми вал хузни ва ауду бика минал ажзи вал касли минал бухл вал жубни дейт. Мына ушул дубаны, иншалла, күнүнө үч жолу айтыш керек. Аллахума инни ауду бика минал хамми вал хузни, ауду бика минал ажзи вал касли, минал бухл вал жубни, ауду бикалиматиллахи. Дагы бир, эң кыскасы мынакей: Ауду бикалиматиллахи таммати мин шарри ма халак. Чогуу айтабыз: Ауду бикалиматиллахи таммати мин шарри ма халак. Ауду бикалиматиллахи таммати мин шарри ма халак. Болду. Үйгө кирип баратканда мына эмесин, описанияга чыгарып кой. Мисалы, үйгө кирип, бир үйгө бардыңар, ушул келмени айтып койгула, таң атканча зыян бербейт, ошол үйдүн зыянынан кутулган болосуңар. Жолго чыккыла, ишенесиңер, чаян чакпайт, чиркей чакпайт. Чиркей бар го, мен муну миллион жолу эме кылдым. Мен өзү чиркейди жаман көрөм аябай. Анан шаарга барганда эле үч жолу айтам, жатып алам. Жанымдагылар талап өлтүрөт. Эртең менен соп турсаң, сен чиркей, сен каның бузук дешет. Менчи, мен каным бузук эмес, мен кечинде пайгамбарыбыз айтканды кылганмын. Абу Бакыр Сыдык радиаллаху анху айтып атат экен: «Я Расулалла, мени түнү менен чаяндар чакты, кыйнады мени», — десе, Абу Бакыр дейт, эгер сен айтканда, сени чакмак эмес дейт. Оп оңой бекен? Динибиз ушундай да, көзгө көрүнгөндөн да, көрүнбөгөндөн да сактана турган көптөгөн жолдор бар, машалла.